Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Эфирде күн өзөк. Аны мен Керим Айдаров алып барам. Биз бүгүн кече Азаттык радиосуна маек берген Текебаевдин айрым бир кептери жөнүндө талкууга кылалы деп турабыз. Жанагы самолеттин ичиндеги 4,5 миллиард доллар жөнүндө кеп болгон. Ушул маекти, дал ушул маекти биз бүгүн бир сарайсып салып көрөлү дедик. Бүгүн бизде конокто менин сол жагымда Бегал Наргозуев, мурдакы депутат, оң жагымда Мавлен Аскарбеков, Бишкек шаарынын 1-Май районунун акиминин орун басары. Куш келипсиздер, урматтуу коноктор. Мына кеп болгондой эле кече маселе, негизги маселе бул Атамбаевдин кол тийбестин алуу. Бүгүнкү учурда аябай кызуу талкуу болуп атат. Ошонун негизинде кече Текебаевдин маегинде бир маалымат чыгып кетти. Мен ушунун бир жөн эле бир сарайсып салып көрөлү деген максат болду да. 4,5 миллиард доллар самолетте турган акчаны Кыргызстан аркылуу өткөрүү боюнча Атамбаевга мен сунуш кылдым. Атамбаева дегенде биринчи макул болду. Андан кийин жок, болбойт деп койду дегендей кептер болбоду. Ушул жөнүндө бир айтып көрөлүчү Бегал байке. Аябай Өмүрбек Текебаев аябай тажрыйбалуу саясатчы, ушундай бир чоң интриганы ыргытып койду. Бул азыркы депутаттык комиссияга деги эле бүгүнкү бийликке кыйыт айтылган сөз деп эсептейм. Себеби ал айтып атпайбы, ошо 4,5 миллиард доллар самолетко жүктөлүп турат. Ошону алып келип силер башка бир өлкөдө, башка өлкөдө 10% силерге беребиз, калганы силер аркылуу адалдайлы. Бул арам акчаны адалдоо деген сөз да. Андан 10 самолет бар. Ошондо 45 миллиард доллар болот. Анын 10% калса, бизге Кыргызстанга 4,5 миллиард доллар калмак экен. Ушуну Атамбаевга айтып, давай экөөбүз жасайлы десек, макул деп коюп, кийин өзү жасады дегендей кылып, мындай кыйытып айтты. Бирок бул жерде Али Токтакунов, Азаттын кабарчысы, сурооду өзү Райым миллиондун 700 миллион жөнүндө берген болчу. Өмүрбек Текебаев ал жөнүндө жооп бербеш үчүн, Райым миллиондун 700 миллион жооп бербеш үчүн ал ооба мындай акчалар бизден да чыгарылып турат, бул товар алмашуу деп акырын сөзү башка жака буруп кетип, 4,5 миллиардка тиги Али Токтакуновдун суроосуна, Райым миллиондун 700 миллион жөнүндө суроосуна жооп бербей утулуп кетти. Анан бул жаңы маалымат айтты да. Жаңы маалымат айтты, 45 миллиард долларды дагы ушундай жол менен Атамбаев жасаган болуш керек деген өзүнүн шегин мындай кыйтты да. Бирок бул Кыргызстан тарыхында мурунда болгон. Эсиңерде болсо керек, Акаевдин учурунда Чыңгыз Айтматов биздин жазуучу өзү элчи болуп жүрүп, бир өзү дагы аябай искренне мындай чын дилинен ишенип бир бизнесмендерге жолуктум. Мына Кыргызстанга миллиарддаган долларды сунуш кылып атат, инвестиция келип атат деп өзү публично айтып алып келип, анан дүркүрөп калганыбызда бийлик алып бизнесмендерди текшерип көрүп, бул арам акчаны адалдоо болуп эсептелет. Эгер муну жасасак биз, анда дүйнөлүк державалардын санкцияларына кабылабыз, пайдасынан зыяны көп болуп кетет деп Акаевтар учурунда жасабай койгон. Муну азыр көзү тирүү саясатчылар баары эле билет муну. Ошол кездеги ошондой эле окуя мында кайталанат да. Акаевдин учурунда ушундай болду беле, болбоду беле? Ачык публично мен уккан эмесмин. Мен ошо Акаевдин учурунда жана себеби муну жашырбай эле Чыңгыз Айтматов искренне айткан да. Ал бизнесмен, мына инвестор келдим дегендей. Текебаев деле жашырган жок. Анткени карызды кутулат эле ушул акча менен дегендей кылып, бирок дүйнөлүк практикада ФАТФ деген уюму бар, ушул арам акчаларды адалдоо боюнча. Бул аябай катуу көзөмөлдөйт. Ушул арам акчады адалдоого каршы күрөштүн эң башкы органы бул мыйзам чыгаруучу орган, бул парламент аркылуу. Ал аткаруучу бийлик менен, өкмөт менен биргеликте ушуга каршы күрөшүш керек. Күрөшпөсө кара тизмеге киргизип коет. Кара тизмеге киргизүү деген ФАТФтын кара тизмесине киргизүү. Бул дүйнөлүк каржылык жардамдарды албоо дегенге алып келет.
Россиянын 2001 жылы киргизип коюп кара тизмеге. Араң дегенде 2003 жылы араң чыгышкан. Баардыгын алардын талаптарын аткарып атат. Азыр мен эми Мавлия мырза сизге суроо берейинчи. Сиз учурунда баягы жарандык активист мезгилиңизде ушул Дача судагы самолеттогу катастрофаны бир топ изилдеп жүрдүңүз эле да. Мына ушундан сизде ушундай учурлар азыр биз айткан 44,5 миллиард доллардын тегерегиндеги самолеттин келип кетиши жөнүндө ушундай мезгилдер сизде учурадыбы эле? Сиз мындай маалымат катары биле аласызбы ушуну? Мен эми конкреттүү түрдө ошол Дача судагы учак ошол компания, страховой компаниялар жөнүндө маалымат элге айтып кетейин. Кече бул да сөз боюнча бир аз айтылды. Мен баягы 4,5 миллиард эмес, болгон нерсени айтайын. Биринчиден, Дача суу маселеси бүгүнкү чын аянат чечиле элек. Экинчиден, мен жеке ошол маселени көтөрүп, биздин мына жаңы муун кыймылы балдар менен көп азап чегип, бул маселени иликтеп да чыкканбыз. Мен Турциядан атайын юридикалык компания көз карандысыз компания менен сүйлөшүү жүргүзүп, мен ошол жакка учуп барайын деп келгенде мага кылмыш иш козгоп, мага бөгөт чарасын алып койгон, сыртка чыгарып койгон. Кайсы жылдар эле? Мына ошол Дача суу болгон жылдары. Мен ошол юридикалык компания менен сүйлөшүп, мен ошол жакка учуп барып, жеринен изилдеп, болгон толук материалды алып келип биякта элге алып чыкмакмын да. Анан мен ошонун айынан тез аранын ичинде мага кылмыш ишин токуй коюшуп, мени бөгөт чарасын коюп койгон. Эмне маалыматтар чыккан? Биринчиден, бизге кулаган учак бул Түрк-Кытай компаниясынын биргеликте түзүлгөн компания. Бул эң ири логистикалык компаниялардын бири болгон. Ошол бизде кулаган учак 1 миллиард долларга страхование болгон. 1 миллиард долларга. Мен ошол комиссиянын отурумунда дагы депутаттар менен, комиссия мүчөлөрү менен да айттым эле. Кыргызстанда дагы, Турцияда дагы кулаган учак ошо компания үчүн биринчи учак биздин мамлекетте адамдын өмүрүн алган. Бул прецедент деп коет. Мына ушул кулаган учактын маселеси кандай чечилсе, кийин эгер ошондо кырсык болсо, бул негиз болот да. Мен ошондо атайын комиссиянын мүчөлөрүнө айттым эле. Ушул жок дегенде, ушул кырсыктан каза болгон адамдардын өлүмүнөн акча жазабай, келгиле ушу мамлекеттин биринчиден, экинчиден элдин ошол кырсыкка кабылган жабырлануучулардын укугун коргоп, максималдуу түрдө авиакомпаниядан, страховой компаниядан жанагындай компенсация деп коет, ошону өндүрүп алалы. Себеби эртең бүрсүгүнү бизде кырсык боло турган болсо, баардык жана эл аралык деңгээлдеги териштүүлөр мына ушуга прецедент катары негиз болуп кетет да. Бул өтө маанилүү маселе болчу да. Ошол Дача суудагы окуяда мындай акча жасалган деп атпайсызбы? Кандай жасалган, ким жасаган? Эми мен дагы бир жолу айтайын, мына мага ошо жабырлануучулар өздөрү келип айтты. Мына коомчулук бардыгы билет. Дача сууда учак кулаганда ал жерге Атамбаев барган эмес. Барган эмес. Атамбаев эмне кылды? Бүт жабырлануучуларды чогултту, өзүнүн резиденциясына. Чогултту дагы тиги журналисттер чыгарып коюп өзү сүйлөшкөн. Мына ошол сүйлөшүүдөгү бир жабырлануучу мага келип айтты. Эч кимге кайрылбагыла, эч ким менен сүйлөшпөгүлө, маселеңерди мына мен чечем деп. Мына ошол карапайым элдин көбү, мисалы бүгүн маселеси чечилбей калды. Ичинен дагы бузукулар болду. Эми мен конкреттүү фактыларды айтайын. Кыргыз эли бүт Кыргызстанда, Россия, Казакстан, Европа, Америкада болгон кыргыз эли чогулткан жардам 102 миллиондон ашуун жардам. Мына ошол жардамдагы сом менен. Ошол жардамдагы ошол карапайым элге жетпей калды. Себеби ортодон жергиликтүү бийлик, анда өкмөт эмес, ошо өкмөт тапшырып берген жергиликтүү бийликтин кээ бир адамдары ортодон акчаны бөлүп жеп кетишти. Демек жергиликтүү бийлик Сокулук району. Сокулук району. Мына ал адамдар бүгүн да кызматта, жоопкерчилиги менин оюмча каралат деген ойдомун. Себеби Дача суу кылмыш иши азыр кайра жанданды. Андан тышкары айта турган, мына мен ошондо жалгыз эле бир карапайым элдин, жабырланган элдин талабын айттым эле. Ушу эл чогулткан акчаны жеп жибербей, ортодон бөлүп жибербей, Турциядан жана авиакомпания, жана страховой компаниядан алган акчанын баарын чогултуп, Бишкекте Максим Бакиевдин жерин талашып ар кимди арасы жакка сатып атпайбы? Мына ошол жерлерге кабат үйлөрдү салып туруп, карапайым элди көчүрүп киргизип коелучу. ИКАО деп коет, эл аралык авиация уюму, ИКАО.
Мына ошолордун конкреттүү түрдө талабы бар. Зона вылета деп коет, жана самолет учкан жолдон 3 километр радиуста эч ким жашабаш керек. ооба. Мына бүгүн дагы ошо карапайым эл жашап жүрөт. Жана компенсация беришкенби? Мына эми ошол маселе, ал кийинки маселе. Эми ошол эл, кыргыз эли чогулткан акчаны жергиликтүү бийлик, мен барсам элге мына силердин компенсация деп алдап берип атышыптыр. Мен эл чакырып, мен барып анан айттым, бул компенсация эмес. Бул кыргыз эли чогулткан жардам. Жардамды бергиле өздөрүнө. Бергенде дагы тизмектеп, кол койдуруп алгыла, эл чогулткан акчанын аягында чыгыш керек. Ким канча алганын. Мына ал да жок да. Ооба. Менин эсимде, мен дагы ошол Ленин районуна барып атайын жардам бергенмин да. Штабы бар эле да. Деге албай экен. Мына ушул дачасындагы самолет, кулаган самолеттун эмне үчүн Кыргызстанга келип кеткенин саясий мааниси барбы ошо? Же каражат табуу жагын Текебаев айтып атат, эми ушундай атайын каражат табуу жөнүндө жасалган болгон окуялар депчи. Самолеттердин учуп келиши. Жок, ошол эле Текебаевдер мурунку билдирүүлөрүндө камалганга чейинки версиялар, башка версиялар айтчу да. Бул жана кымбат баалуу телефондорду тиги буну ташып, контрабанда ташышкан деп. Ошол эле райымга байлап контрабанда ташышкан деп. Ошо менен мына мынча рейстен каттайт экен, бир жылда мынча киреше түшсө мынча деп. Азыр эми жаңы версия чыгарып атат. Бардык версияларды текшериш керек. Текебаевдин азыркы версиясы боюнча ошондо акча, алтын ташылышы мүмкүн. Жанагы самолеттор менен деген версияны айтып атат да. Эми мунун бардыгы божомол, бирок бирөөсү сөйлөнө чын чыгат. Себеби бул кылмыш болбосо жанагы Стамбулдан Бишкекке каршы Гонконгго жөнүнө самолет учуруп өттү. Мунун баары чыгаша да аябай көп чыгымга турат. Ошон үчүн бул жерде бул сөзсүз түрдө бир кылмыштуу каттамдар болгон да бул. Болушу толук мүмкүн. Мавлен мырза, мисалга жана ушул сиз эми изилдеп көрдүңүз да, дачасына кулаган учак Бишкекке келбей эле ошол Гонконгдон түз эле Стамбулга өтүп кетсе болбойт беле, эмнеге келди деген сөздөр болбодубу? Ушуну изилдеп көрдүңүздөрбү да? Тилекке каршы Атамбаев президент убагында бул иш толугу менен табуу болгон. Башкача айтканда баягы иликтенбей, ачыкталбай, жаап жашырылып, жана мен айтып атпайм, мына жабырланган аял өзү мага келип айтты. Президент Атамбаев баардыгын чыгарып коюп, анан биз менен сүйлөштү. Бул деген ачык болуш керек эле да. Кулаган учак кулаганда ошол жерге баардыгын курчатып коюп, баардыгын чолтуп алып кетишкен. Журналисттерди киргизген эмес. Эмне кулаган, эмне болгон эч ким билбейт. Анан биз айтып атабыз, азыр буюрузда жаңы бийлик келди. Мен оюмча, кылмыш иши жандангандан кийин буну жакшы тергөө тобу дыкат баарын иликтеп ачыктап чыкса болот. Мен жана айтып кеттим. Турция Кытай менен биргелешкен компания. Мындай кылмыш үчүн Кытайды атууга кетет. Бардык маалыматтарды тез ара эле булар ачыктап бермек. Ким алган, кайсы буйрутманы, эмне товар кеткен, бардыгын ачыктап берет да. Анын ар бир адамдын адресатына чейин тапса болот. Жок, бизде ураган самолеттин ичинде бир эле телефондор бар экен деген көптөр болгон. Зажигание телефондор. Эми акча, алтын дегендер болгон болгон. Биз азыр эми факттын негизинде сүйлөшүбүз керек. Мен дагы бир жолу айтайын. Буну жаап жашыруу аракети бул чоң күмөндө ошондой эле пайда болгон. Мен дагы бир жолу айтайын. Учак кулады эртең менен. Кулаар менен барышты дагы толугу менен отцепление кылып, элдин баарын кууп чыгып, ичин бардыгын тазалап кетишкен. Кырсык болгон жерде андай болбойт да. Мына азыр эки машина сүзүлүп калса, элдин баарын токтотуп коюп, гаини күтүп турушат. Гаини күтүп турат дагы, анан да 2 саат замер кылат, туурабы? Бул жерде эл өлүп атат. Учак кулуп атат. Эч нерсесин карабай тазалап кетишкен да. Ошол кырсык болору менен ошол авиакомпаниянын Туркиядагы өкүлү маалымат берген, алгачкы расмий маалымат. Ал Стамбулга келбей турган эле Бишкекке келе турган товар болчу деп. Анан ал расмий таркатылган ал маалымат. Кийинки комиссиялар ошону эске албай койбодубу? Ошондо эле жаап жашыруу аракети болгон. Биринчи күндөн баштап эле. Анан ушул күнгө чейин так жооп берилек. Ал эмне жүк, анын ээси ким,
ошол азыр мына менен козголду деп атат, кайрадан жанданды деп атат ошол иш. Ушуларга жооп бериш керек да. Ал жүк нээси ким, анда эмне бар эле, ал эмне үчүн түз эле Гонконгдон Стамбулга учуп кетпеди? Себеби ал самолеттун характеристикалары бир эле заправка менен Гонконгдон Стамбулга учуп жете турган. А бул жерден эме дозаправкага түштү деп атпайбы? Ошон үчүн бул бүгүнкү күнгө чейин ошондой жооптарды ала албай жаткандыктан коомчулук бүгүнкү шек жаратып кетет. Эгер ал жерде Атамбаевдин тиешеси жок болсо, ошол эле айда, бир айдын ичинде мунун баардыгына так жооп берилмек да. Бир айга жетпей эле. Бир айга жетпей, бир ай дейли, 2 ай дейли көп болсо, жарым жыл дейли, бирок 17-январда болдубу, ошондон бери мына жабылуу аяк жабылуу бойдон турат. Эми ушул жерде мындай кеп калчу. Бакиев деле революция менен келген, Атамбаев деле революция менен келген. Бакиев кетти, аябай укмуштаган акчаларды алып кетти дешти. Атамбаев кетти, бир укмуштаган акчаларды чөнтөгө кымырып жатат деп атышат да. Экөөнү салыштырып көрүңүчү, кимиси көбүрөөк жеген? Эми мына ошо жана сен биринчи бергениңен суроо. Арам акчаны адалдоо боюнча ошол эле Атамбаев, ошол эле Текебаев, Отунбаев баардыгы кырып жүрүшкөн. Максим Бакиев арам акчалар адалдап атат, жана банк аркылуу деп 1-2 банкты. Бирок өзү айтып атпайбы кече интервьюсунда? Шуну жасабайлыбы? Шу арам акчаны адалдабайлыбы? Бир элибизге бир жакшылык кылалы деп атабыз деп. Ушул сөздү айткандын өзү эле биздин кыргыздын мыйзамдары боюнча кылмыш. Атамбаевди кылмышка түртүп аткан болуп атат да биздин мыйзам. Бизде арам акчаны адалдоого каршы противодействие боюнча атайын мыйзам бар. Анда бул тыюу салынган иштер. Сынчыны сыңар өтөгү майрык деген ушулда мурунку бийликти сынап келип, чындыгында мурунку бийликтерде Акаев учурунда арам акчаны адалдоого Айдар Акаевди күнөөлөп келишти. Бакиевдин учурунда Максим Бакиевди күнөөлөп келишти. Атамбаевдин учурунда шопур-мопурларын күнөөлөп келишти. Чынында бул жасалып келаткан иш биздин Кыргызстанда. Азыр бүгүн биз кечеби бүгүнбү кыйкырып аттыгы, жана Талат Масадыков деген президент болгондо жүргөн бала бар эле го. Эксперт боюнча ошол Кыргызстан Борбордук Азияда арам акчаны адалдоо боюнча биринчи орунда турат деп кыйкырып атат. Ал жөнөкөй сөз эмес, ал эксперт. Ушул боюнча биз көтөргөн маселе уже болуп аткан экен деп түшүнсөк болот. Ооба, мына бүгүн биринчи орунда турабыз деп арам акчаны адалдоо боюнча. Бүгүн биринчи орунда турсак, чын эле Текебаевди шекшип аткандыгы чында, Атамбаевди өзү эле жасап алды. Ошол деген чындык мына төпкө иш атат. Мына кечеби бүгүн Марал радиосунан чала угуп калдым мен, Масадыков айтып атат, Кыргызстан арам акчаны адалдоо боюнча бүгүн биринчи орунда турат деп атат. Бул мурунку учурда мурунку бийликте жасап келген, азыркы бийликте жасап келген. Ошондой эле жана маң заттар, наркотик боюнча күрөштү биз укук коргоо органдары жүргүзөт, бирок ушуну жайлап коет. Ошол эле укук коргоо органдары ошол акчаларды адалдоо боюнча өздөрү аралашып иштешет ошол жерде. Бул жагынан укук коргондор, бул жактан бийлик ушул арам акчаларды адалдоо. Ошон үчүн дүйнөлүк державалар биз жака ушул көзөмөл кылганга аракет кылат да, ушу арам акчаларды ушу бийликтер өз максаттарына пайланбасын. Ошондой мүмкүнчүлүгү бар бийликтер деп. Сиз кандай ойлойсуз? Тилекке каршы биздин улуу муун мамлекеттин келечеги, элибиздин келечеги деген ой эмес, эптеп бийликке келип акча табыш, байып, мультимиллионерге айлануу, мен тигиден баймын, мен будан баймын деген мындай пас комплекстерге байланып калганда тилекке каршы. Бул эми ал адамдарга айтып да болбойт, түшүндүрүп да болбойт. 50-60ка чыккан адам мен мультимиллионермин деп отурса, 1,5 миллион жаш тентирип дүйнө кыдырып жүрсө, ал адамдын болгону ошо да. Кече ошол бир Гусев деген айтып атат, бул орукчал адам депчи. Эми тилекке каршы бул ушундай муун болуп атат да, тилекке каршы. Мына Бегалы Байке жаңы эле айтып кетти, бул Акаевтан бери келаткан жаман өнөкөт кыргыз мамлекети ландырамак болуп калган. Арам акчаны адалдаштыруу. Биз ошондуктан баягы цивилдүү жана реформа жолуна чыга албай жатканыбыз ошо болуп атпайбы? Мисалы бүгүн денежно-кредитная политика деп коет, эми баягы акча саясаты. Улуттук банктын жүргүзгөн саясаты. Биз Борбор Азияда Кыргызстан, Швейцария болгонго толук мүмкүнүбүз бар.
банк кызматынанчы баардыгын легалдаштырып бүт шартты түзүп койсок, жаныбыздагы авторитардык мамлекеттердин баардыгынын акчалары бизге келет. А жок, биздики эмне кылып атат? Эптеп бийликке келиш керек дагы, арам акчаны ададылаштырып, ортосунан бир тыйынды көрүп калыш керек да. Өзүнүн чөнтөгүнө, мамлекетке эмес. А эгер убагында Швейцариянын системасын бизге киргизгенде, бүт мамлекеттер акчасын бизге салмак, биз ошолорго кызмат кылып атып эле миллиарддаган акчаны мамлекетке чүрмөкпүз да. Тилекке каршы ал өнөкөт мына уланып, чын айтканда бизде эл аралык аренада биздин аброюбуз өтө эле төмөн да. Урунку муун дейсиң, ошол эле сен айтып аткан Улуттук банктын төрагасы сенин эле курдаштарың болот, төрагасы ошо. Сенин эле муунуң ошол иштерди жасап атат, сен айтып аткан жумуштар. Ошол эле мына чет өлкөдөн окуган, сен дагы чет өлкөдөн окудуң беле? Чет өлкөдөн окуган Мурзалиев деген кишини 2010-жылы Казакстанда бир чет өлкө компания иштеп жүргөндө алып келдиле. Ошол эле Мегакомго алып келдиле. Ал да камалып кетти канча жылга коррупция кылып. Мына чет өлкөдө иштеген эмени алып келишип алып, жана мамлекаттык кызматында догойту. Муну да суракка чакырышат, кылмышка шектешип. Бул муундан эмес, бул адамдын ички сапатынан. Жаш баланын премьер-министри койду. Ал жаш болсо да ууру болот, кары болсо да ууру болот. Ал муундардын эмес эмес. Биринчиден, экинчиден эми Мавлян сен деле уже жаш болбой калдың, сен деле. Ооба. 40-тын кырына келдиң деген уже сен самый мындай толуп турган учуруң. Жаш деп өзүңдү эсептебе. Биз жаш 17 жашта мектеп бүтүп атканда 40-тагы ата-энебиз кары көрүнчө көрсө, алар жап-жаш мезгил экен ошол кезде ойлоп көрсөк. Мен дагы ушул айтып коеюн, 40 жаштагы жап-жаш баланы премьер-министр кылдык да. Ал деле кыйраткан жок, кайра эле барып түрмөгө түшүп отуруп калды. Маселе жашта эмес го дейм да. Маселе сиздер эми көрүп атпайсыздарбы? Ооба. Бизде тилекке каршы башкаруу системасы бир адамдан көз каранды болуп атпайбы? Бир адам президент. Ошодон болуп атат да. Эми ачыгын айтканда, мына азыр коррупцияга каршы күрөштө деле мына экс-премьер-министрлер, депутаттар, башка кызматкерлер камалып атат. Акаев камады эле камаган эмес, Бакиев камады эле камаган эмес, Атамбаев камады эле камаган эмес. Мына азыр камалып атпайбы? Атамбаев камаган, өзүнүн оппоненттерин камаган. Жок, ал оппонент, ал азыр башкача болуп атпайбы? Экс-премьер-министр эч кимге камаган эмес. Мына азыр камалып атат. Бул бир адамдын чечиминен болуп атат да, бир адамдын чечиминен. Мына ошондуктан биз айтып атабыз. Биз ошондой бир жакшы ниет менен түз чытасак, ашып кетсе 3-5 жылдын ичинде Борбор Азияда эң өнүккөн мамлекетке айланабыз. Бардык мүмкүнчүлүк бар. Ошол эле жана акча адалдоо боюнча легалдуу жолу бар. Швейцария, Европада ошол эле жол. Мына өзүңүз жакшы билесиз. Согушта да тийген эмес эч ким. Себеби акча алтындын бар ошол жерде. Биз да ошондой борборго айлана алабыз. Демек, бир киши эл үчүн иштеш керек экен бизде. Президент жанын үрөп, ушундай бардык нерсесин бардыгын элге жумшай турган болсо, демек өзгөрөт экен деп атат да. Туура. Мавлян, сен айтып атпайсың, система бизде туура эмес деп. Ооба, баары эле ушуну айтып келатат, система туура эмес деп. Бирок системаны өзгөртүүгө 2010-жылы чоң шанс болду да, туурабы? Баарын салып, конституцияны өздөрү жашып, парламенттик системаны орнотобуз деп, ошол конституция, мына биз парламенттик системаны орнотобуз деп, конституцияга добуш бердитип, ошону ишке ашырышып, мына келдик. 10 жыл кана системанын алмашканы. Мен бир айтайынбы? Бир айтайын. Мен конкреттүү факт айтайынчы. Конституцияны 9 жолу өзгөрткөндө бардыгына Данияр Илиш качкан. Түрмөгө отуруп чыккандан айтып атат. Мен дейт, кабинеттен чыкпай эле, карапайым элдин жашоосун билбей эле конституция жазып бериптирим деп. Түрмөгө отуруп чыккандан кийин айтып атат. Маселе ошодо болуп атпайбы? Маселе да ошол болуп атпайбы? Маселе күнөөлүү болобу? Жок, ошол адамдар мамлекеттин түйүнө жетип атпайбы? Иштебеген конституцияны жазат. Ошо Данияр Илишти ким чакырып атат, конституцияны жазып бер деп? Текебаев менен Атамбаев чакырып атабы? Ким чакырып атат? Баягылар эле да. Өздөрүнүн билими жетишпесе чакырат Данияр Илиш. Баягылар эле да. 2010-да биз айтканбыз. Буга чейин конституция жазган адамдардын бардыгын Бишкектен чыгарып койгула, киргизбегиле. Биз конституция жазып дардалайлы, анан кирсин. Аны оюнда айтпаш керек, жазбаш керек деп. Болбой эле кайра жазышат. Сиз айтып атпайсызбы 2010-да жаңылануу болгон жок.
Какта жаңыланды? Мына өткөндө бир талаштык бул жерде Шык Маматов деген атамекенчи менен биз парламент система курдук деп атпайбы 10 жылдан кийин. Кана, сен бүгүн айтып атасың, бир эле адам башкарып атат дейсиң. Какта парламент? Жок, парламент система азыр менче иш жүзүндө жок да. Мына мен парламент жөнүндө эми убактыбыз аз калды, бир кеп козгоп коеюнчу. Азыр экс-президенттин кол төбөсүн алабыз деп күпүлдөп атышат. Ошол парламент депутаттары Атамбаев бийликте турганда оозун жаап мышык болуп отурушкандар да. Бүгүн кыйын болуп атат, баягы жыгылган кишини тепкилеп аткандай болуп атат да. Сиздердин оюңуздар кандай ошого? Эми ошо президенттик системанын бийликтин күчтүүлүгү жөнүндө да бул далилдеп атат. Атамбаевдин учурунда толук кандуу президенттик бийлик иштеди. Бир депутат ага каршы чыга алган жок. Ошон үчүн чимкириктер деп атап атпайбы? Жок, азыр ошо депутаттардын моралдык укугу барбы? Атамбаевди сен муну жеп койдуң, тигин жеп койдуң деп 6-9, азыр бүгүн 6 күнөө коюштур да. Өздөрү баарына макул болуп берген, туурабы? Ну чимкирик дегенден кийин моралдык укугу бар дейм уже. Жок, кайра Атамбаевди күнөөлөгөнгө булардын моралдык укугу Мен барбы? бир түшүндүрүп айтып кетейинчи, урматтуу биздин теле көрүүчүлөр, биздин коомчулук. Биз баарыбыз өзүбүздүн ишибиз менен алек болушубуз керек да. Жогорку кеңеш айыптага турган надзорный көзөмөлдөөчү орган эмес да. Туурабы? Анан моралдык укугу барбы, жокпу, комиссия түзөбү, ал андай болбош керек. Ал жашынакай мыйзамды жазыш керек. Мыйзамдын иш аткарылышын көзөмөлдөш керек. Бизде прокуратура бар, бизде ГКНБ бар, мына ошолор негиздеп бардыгын мыйзам чегинде алып келип бериш керек мына момундай. Анан ошонун негизинде анан жоопко тартылыш керек. Парламент уруксат бериш керек экен да. Жоопко, ал жана неприкосновенность коллективистик ошол эле алынат да. А негизи бар да. Биз ошол мыйзам чегинде жашашыбыз керек. Мына азыр бизде прокуратура бар, ГКНБ бар, МВД бар. Бардык материалдар боюнча жетиштүү, негизделген кылмыш ишин топтоп туруп, анан жоопко тартыш керек. Керим туура эле баратат процедуралары боюнча ушундай. Обязательно депутатская группа түзүш керек, комиссия убактылуу комиссия ал жанагы тапшырмаларды бериш керек. Азыр ошол буга чейинки укук коргоо органдары ачып козгоп кылмыш ишин иликтеп аткан иштер боюнча болуп атат. Азыр 9 эле эпизод боюнча. Бүгүн 6га түшкөн го? 6га түштү, себеби кече 1-2 иши жок экен деп калбады, ал боюнча иш козголо эле экен али деп. Бирок ал парламенттик комиссия аны жазалап бир нерсе кылбайт, аны укук коргоо органдары жазалайт. Бул саясий корутундусунга да берет депутаттык комиссия. Бул процедура, муну жасабаса болбойт. Бүгүн жасап атканы туура. Себеби бул кийинкилер үчүн азыр эми Атамбаевга жан тарткандар айтышып атпайбы, муну жөнүнө койбойбу, тиги бу деп. Ушинтип улам эле бири-бирин жөн коюп кете беребизби? Бул кийинки муундар үчүн, мына биздин муунду жамандап атпайбы? Ушинтип мындай болбош үчүн, кийинки муундарга булар сабак алыш үчүн бул экс-президент уурулук кылдыбы? Камалсын, кесилсин, же акталсын, ошол аягына чыксын. Ошондо буларга сабак болот. Кийин уурулук кылбайт. Эртең дагы мен президент болуп жүргөндө уурулук кылсам, эми дагы Атамбаевге окшоп жазалайт деп коркушат. Бул сабак болуш үчүн бул сөзсүз түрдө керек. Бүгүн парламент кылып аткан иши туура деп эсептеймин. Муну бүтүрүш керек. Ушул эмеге кеткинче бул бүгүн эле чыга алган жок. Элдер айткандай бул качандан бери ызычуу болуп келатпайбы? Бул иликтенип келатат, бул кылмыш иштер ачылып. Атамбаев тескерисинче мен муну жаап жашырышып Атамбаевди куткарып калыш үчүн чоюп кетишти ушуга чейин. Атамбаевдин баардыгын камап, жана тегерегиндеги Атамбаевдин өзүндө таза болуп калдыбы? Атамбаевга акча ташып жүргөндөрдүн баары камалды, 10 чакты киши. Атамбаевга тийишпейт. Кечеги комиссияда айтып атпайбы? Атаканов көрсөтмө берген бизге, Атаканов айтып атат. Атамбаев Батукаевди бошоткула деп бизге түздөн түз тапшырма берген деп бизге мойнун алып көрсөтмө берди суракта деп. Ош баардык кылмыш иштери боюнча ошондой фактылар бар Атамбаевга. Просто ушул күнгө чейин Атамбаевди сактап келишкен. Эми азыр депутаттык комиссия өзүнүн корутуусун бергенден кийин укук коргоо органдарынын колу бош болуп калат. Суракка чакырып Атамбаевди. Аны эми камап салабы, камабайбы, аны укук коргоо органдар өзү чечсин. Күнөөсү барбы, жокпу, сот аркылуу сот чечсин. Бирок могу иштин баарын бүтүрүш керек азыр парламент. Мен бир айта турган биздин коомчулукка кайрылуум бар. Биз бир нерсени түшүнүшүбүз керек. Ар бир кылмышкер, коррупционер өзүнүн жазасын алмайынча бизде эч качан тартип болбойт. Эч качан тартип болбойт. Мына биз бир нерсени түшүнүш керек. Мен акыркы 9 жылдан бери айтып келатам. Биз жоопко тартмайын келген бийлик жоопкерчилик албайт. Мына азыр баарыбыз билишибиз керек. Президент
Сооронбай Жээнбеков эч нерседен коркпой жоопкерчилик алып атат. Мен жоопко тартам. Эгер мен жана менин жанымдагылар урдаса, силер да мени жоопко тарткыла деген чоң жоопкерчилик алып атат. Биз баарыбыз түшүнүшүбүз керек. Мындай 27 жылда болгон эмес. Мына Бакиев келди, Акаев кетти, бүт базып алды да урдады. Жоопко тарткан эмес, жоопкерчилик алган эмес. Атамбаев да ошондой кылды. Мына азыр башкача жол барып атат. Анан дагы бир айта турган сөз. Жанагы бир партия азыр Атамбаевди коргойбуз, анан элди көтөрөбүз деп атпайбы? Дача суда өлгөн адамдардын убалынан корккула. Россияда түрүлөй күйүп кеткен жаш секелек кыздардын убалынан корккула. Дагы бир жолу айтайын. Атамбаев күнөөлүү болсо, мыйзам чегинде жоопко тартылыш керек, мыйзам чегинде. Ал биздин атайын укук коргоо органдарынын иши. Биз аны түндүк түштүк маселесин көтөрүп, анан биздин лидерибиз, анан биздин тигимиз деген маселе болбош керек. Рахмат, урматтуу коноктор, бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыкты. Келип бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Кийинкиде көрүшкөнчө, урматтуу телекөрүүчүлөр, аман болуңуздар.